Урматтуу кесиптештер, дагы бир ыкма бул стикерлүү аңгеме. Мында адабий окуудан, мекен таануудан, адеп сабагынан өзүбүздүн кайсы предмет болбосун ыңгайлаштырып түзүп алсак болот. Бул мекен таануу сабагына түзүлгөн стикерлүү аңгеме. Бул балдар үчүн өтө кызыктуу, өтө жагымдуу. Бул стикерлүү аңгемени баардык эле мугалимдер колдонсо керек деп ойлойм. Бирок дагы бир балдарга кызыгуу арта турган, балдарды кызыктырганга дагы бир кошумча маалымат бере кетсем, бул мына кичинекей лазер. Мен ушул лазерди пайдаланам. Лазер менен балдар окуганда, мисалы, аккуу уяларын көлдөрдүн жээктерине, камыш чөптү саздарга жасашат деп окуйт. Ошол окуганда указканын жардамында эмес, ушул лазерди берсек, лазерди жанып, лазер жылып жатканына кызыгып дагы балдар ушул доскага чыгып, ушул стикерлүү аңгемеден бир сүйлөм болсо дагы окуганга аракет кылып, кызыгуулары артат деп ойлойм. Ушуну да колдонуп көрүңүздөр.